Саламатсыңар ба, балдар? Кайрадан эле материктердин жана океандардын географиясын аралыктан окутууну улантабыз. Сабакка көңүлүңөрдү буруп, окуу куралдарыңарды даярдап, керектүү маалыматтарды дептериңерге жазып тургула. Сабактын темасы: Түндүк Американын калкы жана өлкөлөрү. Балдар, бүгүнкү сабагыбызда Түндүк Американын калкынын келип чыгышын жана отурукташуусун, Түндүк Американын жаратылыш аймактары жана алардагы ири өлкөлөрдү окуп маалымат аласыңар. Калктын саны жана жыштыгы. Түндүк Америкада 400 миллионго жакын калк жашайт. Жыштыгы боюнча 1 чарчы километр жерге 23 адам туура келет. Адамдардын отурукташуусу калктын жайгашуу тарыхына жана жаратылыш шарттарына байланыштуу. Европадан көчүп баргандар материктин чыгышындагы түз жерлерге жана деңиз жээктеринде отурукташкан. Мисалы, Мехико шаарында 9,1 миллион адам, Нью-Йорк шаарында 8,7 миллион адам, Лос-Анджелес шаарында 3,9 миллион адам, Чикагодо 2,7 миллион, Гавана 2,3 миллион адам жана ошондой эле Хьюстон шаарында 2,1 миллион адам жашап келет. Ал жерлерде адамдар жыш отурукташкан. Бирок климаттык шарттары жылуу болушуна, ыңгайлуу рельефине байланыштуу материктин түштүгүндө калк көбүрөөк. Ал эми түндүктөгү суук жана түштүктөгү чөлдүү райондордо калк сейрек отурукташкан. Калктын составы: Түндүк Американын жергиликтүү тургундары индейцтер болуп саналат. Индейцтердин саны 15 миллионго жакын. Тундра тарабында эскимостор жашашат. Бул элдер Монголоид расасынын америкалык тармагына таандык. Алардын Евразиядан көчүп барышкандыгы далилденген. Түндүктө жашаган индейцтер менен эскимостор европалыктар көчүп барып отурукташканга чейин аңчылык, балык уулоо жана мөмө жемиш өсүмдүктөрүн чогултуп тиричиликтерин өткөрүшкөн. Мексикалык индейцтер өз мамлекетин түзүшүп, каттанып, сабаттуу болушкан. Бул жердеги индейцтер кыйла өнүккөн маданияты жана чарбасы менен айырмаланышып турат. Булар өстүргөн жүгөрү жана ошондой эле помидор жана башка өсүмдүктөр кийин Европа мамлекеттеринде да алынып келинип өстүрүлө баштаган. Материктин азыркы кездеги калкынын негизин англичандар, француздар түзөт. Түштүк райондоруна негизинен испандыктар көчүп келип отурукташып калган. Европалыктардын көчүп келишинен жергиликтүү калктын тагдыры начарлаган. Шарты жакшы жерлеринен какыраган чөлдөргө куулуп чыгып, көпчүлүгү кыргынга да учурашкан. Жугуштуу ооруларга да дуушар болуп, көп эли кырылып калган. Түндүк Америкада 25 миллиондон ашык негрлер жашап келет. Алар Африкадан кул катары плантацияларды иштетиш үчүн алынып келгендердин укум тукумдары болуп саналат. Негрлердин көпчүлүк бөлүгү Америка Кошмо Штатында жана Кариб бассейниндеги өлкөлөрдө жашайт. Алар азыркы кезге чейин айыл жана шаар жерлериндеги оор жумуштарды аткарып келишет. Түндүк Американын саясий картасына токтолсок, балдар. Түндүк Американын жеринин көпчүлүгүнүн экономикасы жогорку деңгээлде өнүккөн. Америка Кошмо Штаттары менен Канада мамлекеттери ээлеп жатат. Америка Кошмо Штаттарыга материктин ортоңку бөлүгүнөн тышкары Аляска жарым аралы менен Тынч океанындагы Гавай жана башка дагы бир нече аралдардын тобу кирет. Жалпысына материкте 23 мамлекет бар. Түндүк Американын жаратылыш аймактары жана алардагы ири өлкөлөр жаратылыш шарттарынын өзгөчөлүктөрүнө ылайык. Түндүк Америка материги 3 бөлүккө ажырайт.
чыгыштан батышты карай, түндүк Америка бөлүгүнө, борбордук Америка жана ошондой эле түштүк бөлүгү түштүк Америка болуп бөлүнөт. Материктин түндүк бөлүгү Гренландиянын жана Канаданын арктикалык архипелагынан Канада менен АКШ мамлекеттик чек араларына чейинки аймакты камтып жатат. Арктикалык аралдардын эң чоңу Гренландия анын аймагынын бөлүгүн мөңгүнүн 2000-3000 метрге жакын калың катмары каптап жатат. Булар арктикалык чөлдөрдүн зонасына кирет. Жаратылышы өтө катаал, кышкысын узакка созулган уюлдук түн болот. Жайы кымка суук келет. Органикалык дүйнөсү жарды начар өрчүгөн. Бул аймакта Канада мамлекети орун алган. Канада мамлекети өнөр жайы жогору өнүккөн өлкө. Аянты 10 миллион чарчы километрди түзөт. Аянты боюнча дүйнөдө Россиядан кийинки экинчи орунда турат. Аймагы түндүктөн түштүктө карай 4600 километрге созулуп жатса, батыштан чыгышты карай 5100 километрге созулуп жатат. Канада түндүгүнөн Түндүк Муз океаны менен, батышынан Тынч океаны менен, ал эми чыгышынан Атлантика океандары менен чуулганат. Өлкөнүн деңиз жээктеринин жалпы узундугу 250000 километрге созулат. Калкынын саны 32,1 миллионго жакын келет. Канадада тарыхый эки улут калыптанган. Алар англо-канадалыктар жана француз-канадалыктар болот. Канада калкынын жыштыгы боюнча дүйнөдөгү эң арттагы өлкөлөрдүн катарында. Ал жерде 1 чарчы километр жерге 3 гана адам туура келет. Эскимостор материктин түндүгүндө отурукташкан. Канадада эскимостордун жалпы саны 1 миллионго жетет. Канада көп улуттуу өлкө. Анын шаарлары менен айылдарынан ар түрдүү тилде сүйлөгөн элдерди да жолуктурууга болот. Бирок калктын негизги бөлүгүн канадалык англичандар менен француздар түзөт. Ушул себептен бул элдердин тилдери мамлекеттик тил болуп саналат. Калктын көпчүлүгү өлкөнүн түштүк чыгышында отурукташып келет. Канаданын калкынын 3/4 бөлүгү шаарларда жашашат. Канада мамлекетиндеги эң чоң шаарлар. Аларга Торонто, Монреал, Ванкувер шаары, ошондой эле Канада мамлекетинин борбор шаары Оттава. Мамлекет жаратылыш ресурстарына өтө бай. Жеринен түстүү металдар, никель, уран, жез, темир рудасы казылып алынат. Нефтинин жана жаратылыш газынын да кендери табылган. Токойлор менен суу ресурстары өлкөнүн негизги байлыктары болуп эсептелет. Өлкөнүн асылдуу топурак ресурстары дан эгиндерин өстүрүүгө өтө ыңгайлуу. Дарияларда курулган ири электр станциялары түстүү металдарды эритүүдө кеңири пайдаланылат. Өлкөнүн өнөр жай ишканаларынан автомобилдер, айыл чарба машиналары, реактивдүү самолеттор жана ошондой эле океан кемелерди чыгарат. Анда өскөн баалуу америкалык кызыл карагайдан ар түрдүү элге керектүү буюмдарды жана курулуш материалдарды жасашат. Талааларында же прерия деп аталчу аймактарда буудай, арпа эгилген талаалар жатат. Канаданын буудайы жүктөлгөн кемелер дүйнөнүн бир нече өлкөлөрүнө экспортолот. Жайыттарында болсо уй жана башка бодо малдар багылат. Канаданы курчап турган Атлантика жана Тынч океандарынан балыктар көп кармалат. Андан ар түрдүү тамак аш продукциялары өндүрүлөт. Түндүк Американын ортоңку бөлүгү, борбордук бөлүктүн түштүгү болжол менен АКШнын мамлекеттик чек аралары боюнча өтөт.
анын чыгышында талкаланууга катуу дуушар болгон байыркы Аппалач тоолору жатат. Тоолор менен ага жамаатташ жаткан Бөксө тоолор өтө тилмеленген. Тоолордун кыйла созулуп жатышынан анын түндүгүнүн климаты мээлүн, ал эми түштүгүнүкү субтропиктик климаттык алкакта орун алган. Батыштагы Кордильер тоолору Канада аймагына салыштырганда кыйла жазы келет. Ак карлуу бийик тоолордун арасында чөкмө тектерден түзүлгөн Калифорния өрөөнү жатат. Анда кеңири тайпак тоолор да орун алган. Ушул аймакта батыш жарым шаардагы эң ысык каркыраган жансыз өрөөн орун алган. Америка Кошмо Штатында орун алган Кордильер тоолорунда өчкөн жанар тоолор менен кууш терең өрөөндөр жана башка каньондор орун алат. Түндүк Американын ортоңку бөлүгүндө Америка Кошмо Штаттары орун алган. Америка Кошмо Штатынын экономикасы өтө жогору өнүккөн индустриялык көп улуттуу өлкө болуп саналат. Аянты 9,4 миллион чарчы километр. Аймагынын аянты боюнча дүйнөдө 4-үнчү орунду ээлеп жатат. Түндүктөн түштүктү карай 3000 километрге созулуп жатат. Ал эми батыштан чыгышка карай 4700 километрге созулуп жатат. Кургактыкта Канада жана Мексика менен чектешип, алар дарыя, көлдөр менен өткөндүктөн соода сатыкка ыңгайлуу. Мамлекеттик түзүлүшү боюнча 50 штаттан жана 1 округтан турган федерация республикасы болуп саналат. Ар бир штаттын өзүнүн конституциясы жана өзүнүн символдору бар. Өзүнчө бөлүнгөн федерация округу Колумбия анын аймагында Америка Кошмо Штатынын борбору Вашингтон шаары орун алган. Калкынын саны боюнча Америка Кошмо Штаты дүйнөдө 3-үнчү орунда. Бул материкте 263 миллиондон ашык адам жашайт. Ал дүйнөдөгү ири мамлекеттердин катарына кирет. Америка Кошмо Штатынын калкынын 10.9 бөлүгү америкалыктардан турат. Калктын көпчүлүгү шаарларда жашашат. Аймагы 3 бөлүктөн турат. Анын негизги бөлүгү континентте, андан тышкары Аляска жарым аралы менен Гавай аралдарына таандык. Өлкөнүн чарбасынын өнүгүшүнө анын географиялык абалы гана эмес, ошондой эле жаратылыш ресурстары да көмөк көрсөтөт. Өнөр жай продукциясынын көпчүлүк түрүн чыгаруу боюнча Америка Кошмо Штаты дүйнөдө алдыңкы орундарды ээлейт. Ага дүйнөдөгү өнөр жай өндүрүшүнүн жана экспортко товарларды чыгаруунун 5/2 бөлүгү, айыл чарбасынын продукциясынын өндүрүүндө 5/1 бөлүгү дагы көптөгөн кен байлыктар өндүрүүдө жакшы шарт түзүлгөн. Жеринин астында таш көмүрдүн, нефтинин, жаратылыш газынын, түстүү металл рудасынын чоң запастары жатат. Өнөр жайынын негизги тармактары бул машина куруу, алдыңкы орунда металл иштетүү, жабдуулар, транспорт машиналарын куруу, электротехника жана энергетика турат. Андан кийинки орунда болсо химия өнөр жайы ээлейт. Чоң шаарлардагы топтолгон көптөгөн заводдор менен фабрикалардан, автомобилдерден бөлүнүп чыккан уулуу заттар өлкөнүн жаратылышына өтө зыян келтирүүдө. Аба, жер бетиндеги суулар, топурак кыртышы көбүнчө булганууга дошарланууда. Мамлекет тарабынан жаратылышты коргоо боюнча бир топ иш чаралар кабыл алынган. Бирок алардын көбү азырынча оң натыйжа бере элек. Жаратылышы кооз жерлерге улуттук парктар жана коруктар уюштурулган. Материктин түштүк бөлүгү. Түндүк Американын түштүгүндө Мексика тоосу менен Кариб деңизиндеги аралдар кирет. Мексика Бөксө тоосу субтропиктик жана тропиктик алкактарда орун алган. Климаты кургак. Ошондуктан жарым чөлдөр менен чөлдөр саванналар басымдуулук кылат. Бул жерлерде
кактустардын өлкөсү деп да коюшат. Мексика болуңу саздуу келет. Такай жер түрөлөр болуп турат. Борбордук Америка менен Кариб деңизинин аралдарында 10дон ашык мамлекет орун алган. Алардын ичинен эң ирилери Мексика жана Куба республикалары болуп саналат. Куба социалисттик мамлекеттердин арасына кирет. Мексика Түндүк Американын түштүк батышындагы мамлекет. Түндүгүнөн Америка Кошмо Штаты, түштүк чыгышынан Гватемала жана Белиз менен чектешет. Батышы жана түштүгүнөн Тынч океаны жана чыгышынан Атлантика океандары чулгап жатат. Аянты 1964,4000 чарчы километрди түзөт. Калкынын саны 112,3 миллион. Калкынын саны боюнча Түштүк Америка Бразилиядан кийинки экинчи орунда турат. Борбору Мехико административдик аймактык жактан 31 штатка жана Борбордук Федерация округуна бөлүнөт. Куба Республикасы Латын Америкасындагы мамлекет, аймагынын аянты жана калкынын саны боюнча Кариб деңизинин алабындагы эң ири өлкө. Чыгышында Атлантика океаны, түштүгүндө Кариб деңизи менен чулганат. Түндүк Америкадан батышында Юкатан, түндүгүндө Флорида кызыктары аркылуу бөлүнөт. Аянты 110,9 миң чарчы километр. Калкынын саны болсо 11 миллиондон ашык. Борбор шаары Гавана, ал эми расмий тили испан тили болуп саналат. Балдар, жогоруда алган билимдерибизге таянып, өтүлгөн сабагыбызды бышыктоо максатында суроолорго жооп берели. Биринчи суроого көңүлүңөрдү бургула балдар. Түндүк Америка материгинин калкынын саны канча балдар? А 400 миллионго жакын, Б 15 миллион, В 263 миллион, Г варианты 200 миллионго жакын. Кана балдар, кайсы варианты туура? Ойлонуп туура жообун табабыз. Туура балдар, Түндүк Америка материгинин калкынын саны 400 миллионго жакын. Анда эмесе балдар, кийинки суроого көңүлүңөрдү бургула. Канада аянты боюнча дүйнөдө канчанчы орунда турат? А варианты Бразилиядан кийинки 6-чы орунда турат. Б варианты 1-чи орунда турат. В варианты Россиядан кийинки 2-чи орунда. Г варианты 4-чү орунда турат. Туура балдар, Канада мамлекети аянты боюнча дүйнөдө Россиядан кийинки 2-чү орунду ээлеп жатат. Кийинки суроо балдар, материкте жалпы канча мамлекет бар? А варианты 33, Б варианты 13, В варианты 23, Г варианты 50. Кана балдар, канча мамлекет бар деп ойлойсуңар? Туура балдар, Түндүк Америка материгинде 23 мамлекет бар. Кийинки суроо балдар, экономикасы өтө жогору өнүккөн индустриялык көп улуттуу өлкө, аянты 9,4 миллион чарчы километр. Аймагынын аянты боюнча дүйнөдө 4-чү орунду ээлеп турган Түндүк Америкадагы мамлекетти атагыла. Кана балдар, кайсы мамлекет? А Канада, Б Америка Кошмо Штаты, В Куба Республикасы, Г Мексика. Ойлонуп туура жообун табабыз. Туура балдар, аймагынын аянты боюнча дүйнөдө 4-чү орунду ээлеп турган экономикасы өтө жогорку деңгээлде өнүккөн бул Түндүк Америкадагы Америка Кошмо Штаты болуп саналат. Кийинки суроо балдар, Канада калкынын жыштыгы боюнча дүйнөдөгү эң арттагы өлкөлөрдүн катарына кирет.
Kanada мамлекетинде 1 километр чарчык жерге канча адам туура келет? А варианты 23, Б варианты 3, Г варианты 33, В варианты 10 адам туура келет. Кана балдар туура жолун табабыз. Туура балдар. Канада халкынын жыштыгы боюнча эң арттагы өлкөлөрдүн катарында. Бул мамлекетте 1 километр квадрат жерге 3 адам туура келет. Анын себеби жаратылышынын каталдыгы да себеп болот. Балдар, ушуну менен сабагыбыз соңуна чыкты. Бүгүнкү сабакта биз балдар Түндүк Американын халкы, жыштыгы жана андагы ири өлкөлөр боюнча окуп билим алдык. Анда эмесе балдар, кийинки сабакта жолукканча сак саламатта тургула.